алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Менин аркамда ушул энебиздин аты ким эле, эже? Кыймат. Кыйбат энебиздин кызы жана күйөө баласы кетип атат. Бул жолу менин энем программасы жолу эң татаал болгон Жалпак Таш айылына караштуу аймакка кетип баратабыз, тагыраагы Түз Бел айылына. Азыр саналуу мүнөттөрдө мен ушул Кыйбат энебиздин, 84 жашка чыккан Кыйбат энебиздин куттуу үйүнө жетип барабыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир нерсени айтып коеюн: жолдун катаалдыгына карабай, татаалдыгына карабай, биз энелердин көңүлүн көтөрүү негизги максатыбыз. Ошон үчүн биз менен бир болуңуздар, лайк басыңыздар, катталыңыздар, карап туруңуздар. Дагы бир эненин сүйүнүчүнө сиздер менен чогуу ортоктош болобуз. Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Биз ушинтип эң алыскы Жалпак Таш айылына, айыл аймагына караштуу Түз Бел деген айылга келдик. Мынакей, менин маңдайымда Аймир эже, анын күйөөсү турат. Бул энебиздин кызы болосуз, а сиз болсо? Чоң келин болот. Чоң келин болот экенсиң, 100дөн ашыра турган келин экен. Ооба. Мынакей, ошон үчүн учурдан пайдаланып, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, Айнур эже, бул ушул буйртманы бергендер, Гүлнар эже, Элмира эже жана Гүлүмкан деген кыздарынын атынан уюштурулуп аткан сюрприз. Азыр биз ушул энебиздин атын, 84 жашка чыккан, аты ким эле, аты? Кыймат. Кыйбат. Кыймат. Кыймат деген энебиздин тактап сурап алганыбыз жакшы болот. Буга чейин билбептир, эч ким айтпаптыр. Ушул сюрпризди азыр назарыңыздарга тартуулап өтөбүз. Кана, баштай бериңиздер, бисмилла деп туруп, Кыймат энебиздин Туулган күнү менен. туулган күнү менен экен. Мынакей, Кана, урматтуу көрүүчүлөр, кол чабуулар менен. Кол чабуулар менен, урматтуу көрүүчүлөр, ушундай биз энелердин Туулган күнүңүз дагы бир энебиздин сүйүнүчүн азыр тартуулайбыз. Анакей. Кыймат эне, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз аман эсен отурасызбы? Туулган күнүңүз менен. Гүлнара, Элмира, Айнура, Гүлүмкан деген кыздарыңыз бар, а, эне? Мына ошол кыздарыңыз «Менин энем» деген программага атайын буйртма берип, ушу мени сиздин үйүңүзгө жөнөттү эле, энеми куттуктап коюңуз, энеми тасмага түшүрүп коелу, бүгүн туулган күн депчи. Мына ошол кыздарыңыздын атынан келдим. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Рахмат. Кандайсыз, күрүгүчтүп отурасызбы, эне? Рахмат, рахмат, отуруп. Туулган күнүңүз менен, эне. Рахмат өзүңүзгө. Эне, канча небере, канча чебере, канча кыбыра болду, эне? Алла берсе, кудай кааласа, 37 неберем бар. 37 чеберем бар. Калганы неберелер, балдарыбыздан кийин айтатын. Калганын эсеби жок, эне, калганын эми ошол улана берсин, улана берсин дегендей, эне. Эне, ушу жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз? Мына ушул балдарды чоңойтуп, эрежеге жеткирүүдө кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эне? Эми айланайын, 84кө чыксаң, көп күндөрдү өтүп башыман. Бирин этсем, жаман эмес, булардын атасы кыйын киши эле. Ушуларды бага мен башкарып койгон очот киши эле мени башкарган. Бирок экөөбүз чабан болуп, мен да жардамчам болуп, күнү ушуларды тарбиялап чоңойттук, балам. Анан өмүрү кыска экен, кете берди, мен калып көрүп атам ушуларды, кудай кааласа. Бирок ушу менин билгеним ушу садага болоюн. Өзүң рахмат, кимсиң, ботом, каяктан келдиң? Мен Оштон келдим, эне. Жолдун катаалдыгына, татаалдыгына карабай, 84 жаштагы Кыймат энебиздин көңүлүн көтөрүп коеюн деп келдим, эне. Рахмат, балам. Буйрутманы ушул жана жогоруда аты аталган кыздарыңыз мага буйрутма берген, тапшырма берген дегендей, бүгүн биздин апабыздын туулган күнү деп, те тоонун чокусунда депчи. Киши келет десе, кайсы киши келет десе, Айнура менен кызыңыз, кыздарыңыз келет экен деди эле, сен турбайсыңбы? Рахмат, дагы көрүшүп коелу. Мынакей, энебиз менен көрүшүп коелу, мынакей. Болсун келгениңе. Рахмат, эне, рахмат, рахмат, эне. Көп жашаң, эне. Азыр эми ушу сизди куттуктап келген жаныңыздагы. Кан жаныңыздан жаралган кыздарыңызга сөз берели. Кимден баштайлы? Аксакал агаларыбыздан. Келиңиз, аксакал, энебиздин жанына туруп бир. Эмне дейбиз, апа? Өмүрүңүз узак болсун, ден соолугуңуз чоң болсун. Аке, сиз кимиси болосуз? Мен уулу, экинчи уулумун. Экинчи уулу. Өтүп кеткен. Атым Эргешбай. Бул колуңуздагы эмне, баба? Муну Бишкектен ошо «Бактылуу айым» деп, Сурия энелер коомдук кайрымдуулук фондунан ошо төш белгиси, баатыр энелик немесин бериптир. Бактылуу айым. Мынакей. Бактылуу. «Бактылуу айым» деген төш белги менен сыйланат дейт. Туш келип. Туш келип Сурия калыптыр. энелер коомдук кайрымдуулук фондунун атынан дейт, 2022-жылы, мынакей, энебизге төш белгисин Оорубаң, сыркабаң. тапшырып азем Ден жүрүп атат. соолугуңуз чоң болуп. Бишкектен келип калды. Мынакей, караңызчы, мына бешене да, бул да насип ушинтип энебиздин туулган күнүндө катар жаңылык болуптур, э. Ошо. Ушу экинчи уулу катары энебизге бир жакшынакай өзүңүздүн ой тилегиңизди билдире бериңиз, аксакал. Мына сиз деле аксакал болуп калыпсыз. Ушул немелерди, уулдун урматын, Мынакей, эне. кызматын көрүп, Ордениңиз кулук болсун, апа. жакшы немелерден болуп жүрө бериңиз, оорубаңыз. Мынакей. Ушу небере чеберелердин тойлорун көрүңүз. Кудайым ушу ден соолугуңузду берсин, кудайдан ушу Айтканыңар келсин, балам. тилегенибиз эле ушу сиздин өмүрүңүз, ден соолугуңуз болсун. Жакшылыктардын күбөсү болуп жүрө бериңиз. Ар дайым жакшылыктарда болуңуз. Ошо ушул немени уюштурган кыздарга да рахмат. Мен ойлодум эле, Ошко эле былтыркыда барып эле бир ресторанда өткөрүп берейин десем, болбоду ары эми. Майында мына да жакшы сюрприз. Бул дагы, ооба, бул дагы өзүнчө сюрприз, өзүнчө керемет. Энебиздин куттуу жери, туулган жери, ушул жерден куттуктап тасмага түшүрүү да өзүнчө бир сюрприз, эне. Рахмат. Кыздарыңыз алыста жүргөн, бул жактагы балдарыңыз ушул энемин элесин ар дайым биз эстеп жүрөлү. Алыста жүргөндөр болсо, ушул тасманы көрүп, кусалыгыбызды, сагынычыбызды жазалы деп ниет кылышты, эне. Рахмат. Эми кийинки абабызга сөз берсек, мына ушул учурдан пайдаланып, сиз кимиси болосуз? Меймандар, мен Экинчи баласы. кенже баласы болом, үчүнчү. Үчүнчү Колундагы баласы. апамын. Апа, бүгүнкү туулган күнүңүз менен. Алла Таалам өмүр берсин, ден соолук берсин, ыйман берсин. Бу окшогон жаштын дагы далайын көрө бериң, Алла насип кылганды. Бүгүн эми «Бактылуу айым» деп төш белги тагып отурасыз, бул дагы Кудайдын берген кош майрамы. Дайыма ушундай ушуну уюштурган карындаштарыма, жалпы ушу туугандарга рахмат, ушу апамы сыйлап туулган күнүнө келгениңиздерге. Эмне дейт элек, ушу заманыбыз тынч болсун, дүйнө жүзүндө согуш болбосун, элиң, журтуң, коңшуң тынч, өзүң тынч, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун. Дайыма жакшылыкта, ак досторкондо ушинтип туулган күндөрдү белгилеп, жакшы күндөрдө жүрө берели. Момин, айтканыңыз келсин, аябай сонун сүйлөйт экен абабыз. Жеңебиз, аксакал. Андан кийин ушул аксакал жеңебиз деп атат, ушул адам тууралуу айтып кой неберелерин. Өзүңүздүн ой пикириңизди билдирсеңиз болот, эже. Майлы. Эсет. Эне, туулган күнүңүз кут болсун. Мындай туулган күндүн көбүн өткөрүңүз. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолукта болуң, эч оорубаң. Ушу бала чака, небере чеберелердин кашында төрдүн көркү болуп жүрө бериңиз. Биз сиз менен сыймыктанабыз. Дайыма жакшылыкта жүрө бериңиз. Момин, айтканыңыз келсин. Мынакей, аруу тилектер, таза тилектер мынакей энебизге арналып атат. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин азыр деле бир аз түшүнүп түшүнбөй турат эмне болуп аткандыгын, эне, бир аз шок болуп турасыз. Бул сизге шипа болуп кетсин. «Менин энем» программасы — энелердин дарысы. Айтканың келсин. Кыздар сүйлөсүн. Андан кийинки Эжебиз, алар ушул, биякта эжебиз сүйлөсүн. Азыр бул эжеден кийин анан ошол россиялыктар, бишкектиктер түз эфирде WhatsApp аркылуу кайрылышса, өзүңүздү тааныштырып. Мен экинчи кызы болом кыздардан. Апа, бүгүнкү өздүк майрамыңыз кут болсун, ден соолугуңуз чың болсун, узун өмүр берсин, бактылуу карылык берсин. Мындай жаштан көбүн өткөзүп, небере чебере, балда чакаларыңыз менен тынч болуң. Ошону менен бирге ошо Москвада жүргөн сиңдилерим, рахмат силерге, ушинтип апама сюрприз уюштуруп коюпсуңар. Силер да балдарыңардын күнү күчүн көргүлө, жакшы ден соолукта, баардыгыңар бала чакаңар менен тынч болгула. Ошондой эле жалпы бир туугандарым, баардыгыбыз ушинтип. Түгөл болуп, апама сюрприздерди көп кылып, ойноп күлүп, дасторкондордо жакшы күндөрдө жүрө берейли. Сизге дагы рахмат, ушинтип жол азабы, көр азабы дегендей, жолго карабай ушинтип убактыңызды бөлгөнүңүзгө рахмат. Мен ушул кыймат энемдин батасын алганы келдим атайын. Мага негизги нерсе мына ушул бата. Көптөгөн энелердин батасын алып жүрө бериңиз, а. Мынакей, дагы бир апа деген гүл. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, экинчи кызым дедиңиз, экинчи кызынын ушунчалык жүрөктөн чыккан сөздөрүн уктуңуздар. Энекебизге болгон өзүнүн сарпайларын тапшырып жатат. Андан кийин ушул Россиядагы, Бишкектегилер баары даяр болуп калдыбы? Ал даяр болсо, мен сүйлөй берейин. Анда алар даяр болгонго чейин мына ушул сиз качанчы кыз болосуз? Мен кыздардан төртүнчүсү, общий алганда жетинчиси болом. Жалпы алганда жетинчиси. Ушул энекебиз жөнүндө ушул күнгө чейин айтпаган сөздөрүңүз болсо, айтыңыз. Анан биз жолдо сүйлөшүп келдик, жанагы бир куплет болгон ырыңызды кошо тартуулап кетиңиз, а, эже. Эмне дейбиз, апаке, бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биз сизге каалайбыз ден соолук, узун өмүр. Дагы болсо ушу биздин үйүбүздүн төрү көркү болуп жүрө бериңиз. Ар дайым ак батаңызды берип, биз сиз менен сыймыктанабыз. Ушу учурдан пайдаланып, жалпы энелерге ден соолук каалайм. Ушу энелерибиз ар дайым аман болсун, бар болсун. Энелерибиздин эч качан көз жашы төгүлбөсүн. Ушу балдарынын бактына энелер бар болсун. Ошо сый урматын көрсүн уул кыздардын. Мен айтканыңыз келсин, айтсаңыз. Апаке, келсин, сиз дагы. Ошо эми бир куплет болсо даярдап Сөзсүз кое берейин. түрдө. Эмгегиң бийик, зор тоодой, мээримиң төгүп койгондой, учурган канаттарыбыз көкөлөп учуп барабыз. Сарсанага батпачы, кайгыга башың салбачы, ак сүтүңдү актачу, балдарыңдын максаты, ай, кыздарыңдын максаты. Ой, рахмат, рахмат. Мынакей, төртүнчү кызы Айнура эжебиздин сонун болгон ырын дагы угуп алдык. Андан кийинки мына сүйлөөчүлөргө сөз берели. Кана, келиңиз эми. Келинчегиңизден кийин ушул күйөө баланы пайгамбарым сыйлаптыр дейт, мынакей. Зарина берсин. Мына бажалардын атынан, мына күйөө балдардын атынан ушул агабызга сөз берели. Эмне дейбиз, эне, биз сиздин ден соолугуңуз, туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Общий бажалардын атынан биздин пешенебизге бар болуңуз, дайым жакшылыктын үстүндө жүрө бериңиз туулган күнүңүз менен. Оомин, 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 айтканыңыз келсин. Мынакей, небере келине, салам алейкум. Бүгүн биздин кыймат энебиздин туулган күнү. Бул адам сиз үчүн кандай адам? Эне, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ар дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Ушинтип биздин төрүбүздүн көркү, бала чаканын баш көзчүсү болуп, ар дайым биздин келечектеги сиз келечекте урпактардын мына чоң чоң энеси болуп калдыңыз. Кудай кааласа, биз небере болсок, бул балдарыбыз чебере болуп калды. Ар дайым ден соолукта болуп, ушу биздин жакшылык күндөрүбүзгө күбө болуп жүрө бериңиздер. Оомин, айтканыңыз келсин. Берип кудайым, ар дайым ушундай жүзүңүз дайыма күлүп жүрсүн, эне. Мынакей, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, небере келиндин куттуктоосу, жакшынакай болгон өзүнүн тилектерин айтып, анан өзүнүн сарпайларын дагы тапшырып жатат. Кийинки кезектеги келинибиз ушул энебизге арнаган сөзүн угалы. Туулган күнүңүз менен! Мындай жаштардын дагы көбүн көрүң, эч качан оорубаң, биздин төрүбүздө ар дайым күлүп жүрө бериңиз. Рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат, аябай жакшы сөздөр болду. Эми чебере. Андан кийин мына чебере бул жака келип алсаңыз. Эң чоң. Мына чоң чебереси мына колуна комуз кармап турат. Демек, биринчи каалоо тилекти айтып бүтүп туруп, андан кийин ушул энебизге арнаган бир жакшынакай чыгармасын комуз менен аткарып берет. Мындай жаштын көбүн көрүң. Карыбас. Качыбас кайрат. Качыбас кайрат каалайм. Дагы мындай туулган күндөрдүн көбүн өткөзө бериң. Айткан. Небереңиздин куттуктоосу, эне, чебереңиздин, адаштым, чеберенин куттуктоосу. Мынакей, эми мына чебереси, урматтуу көрүүчүлөр, комуз менен бир жакшынакай чыгарманы аткарып берген атат кыймат энебиздин туулган күнүнүн урматына. Ой, рахмат, рахмат, рахмат! Мынакей, чебересинин ыры жактыбы, эне, чебереңиздин ыры? Куданын буйругу, көргөн миң Аллага шүгүр. Көрөм деп ойлогон эмесмин, көрүп шүгүр, рахмат Кудайга. Бактылуу бол, кызым, айланып. Эми мына Москвада. Мынакей, чебересинин ырын угуп, ушунчалык толкундангандыгын, ушунчалык сүйүнгөндүгүн кыймат энебиз билгизип жатат. Мынакей, азыр, кыймат эне, Москвадагы кыздарыңыз дагы даяр болуп калыптыр. Баардыгы менен учурашып, сүйлөшүп аласыз, мынакей. Мына эң чоң эжебиз, Кыздаркан эжебиз Бишкектен чалып атат. Кайсы бири менен биринчи сүйлөштүрөлү? Баардыгы менен эле. Мынакей, урматтуу Гүлнара эже жана Москвадагы баардык кыздары, биз азыр ушул Кыймат деген энебиздин жанында отурабыз, маңдайында отурабыз. Сиздердин ушул сагынычтуу салам каттарыңыздарды түз эфирде айта бериңиздер. Энебизди көрсөтүп коюңуз. Рахмат. Кандай улабайсыңар? Бар, отуруп. Бүгүнкү туулган күнүңүз менен. Рахмат, балдарым. Эмне болуп турган, сүйлөй албай калдың го. Ден соолукта болуң, оорубаң. Эне толкунданып, бир аз сүйлөй албай атат, ыйлап. Банана ыйлап атат адам болуп деп. Сүйлөп турса, Элмира эжем сүйлөй берсин. Башка сөз бере бер. Сүйлөй бериңиздер, сүйлөй бериңиздер, энебиз угуп атат сиздерди. Отам, сүйлөй бергиле, айланайындар. Апа, кандайсыз? Жакшы, жакшы да. Байрамыңыз менен. Рахмат. Ушинтип көркү болуп, барып бараган байчык жүрө бериңиз. Айтканыңар келсин. Баламдын күнү күчүн көрүң, биздин ушул жарык дүйнөгө алып келген сизге Алла Таалам канча жаш берсе, ушул жаштын баардыгын жакшы. Рахмат, рахмат, өткөнгө бас, айланайын, сабыр, канат мындай. Эч качан ооруба. Айтканыңар келсин, балам. Жакшы көрөбүз, апа, биз дайым сиз менен сыймыктанабыз. Рахмат, балам, кем болбо. Жакшы туулган күндө. Рахмат. Апа, кандайсыз? Бүгүнкү туулган күнүңүз менен. Рахмат. Өмүрүңүз болсун, ден соолугуңуз чың болсун, эч качан оорубаң, бактыбызга бар болуң. Дайыма төрдүн көркү болуп, ак батаңызды, насаат сөздөрүңүздү айтып, ак батаңызды берип жүрө бериңиз. Мен сизди жакшы көрөм. Сиздей күчтүү аялдын кызы болгонуна биз абдан кубанабыз. Мени бошотпогула, мени бошотпогула. Мен эле эмес, азыр ушу мен балдарымды дагы багып, мээримиңизди берип, тарбияңызды берип, балдарымы багып, мен эле бакпастан, балдарымы дагы багып, үй тартып келесиз. Сизге эки дүйнө ыраазымын, апа. Сизди жакшы көрөм. Сизде эртең менен дайыма ушундай «Кандайсыңар, кыздарым, кутман таңыңар менен» деп бизге эртең менен Ватсаптан жазганда, ошол сөздөрүңүз бизге күч кубат берет дайыма. Мындай туулган күнүн көбүн көрүң. Былтыр ушул маалда сиздин жаныңызда элек, быйыл бара албай калдык. Сагынып ыйлап атышат да. Эми мындай Ошо өзү Сүйүнүчтүн, кубанычтын көзү жашы, эне. Болосу менен неметип кетип атпаймынбы. Дайым бирге болойлу. Айтканың келип, сада болоюн. Жакшы көрөм. Жаштык кылып, балалык кылып, сизди капа кылып, көңүлүңүздү ооруткан болсом, кечирим сурайм. Кечирим эле, садагың этейин деп силерге кетирбегенди кетирем мен. Бактыбызга бар болуң, ушундай туулган күндүн көбүн көрүңүз. Жана ошондой эле ата энеден кийинки эле байлыгым ошо бир туугандарым экен. Ушу убакыт эмеден, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, бир туугандардын баарына ден соолук, иштерине ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Дайыма бар болуңуздар. Рахмат, айтканың келсин. Ушундай жаштын көбүн көрүң, туулган күндү жакшы өткөрүңүз. Жана ушул Өмүрзак акага да чоң рахмат. Ушу бизди алыста жүргөн эмебизди, сагынычыбызды ушу эме аркылуу болсо да жеткирип, биздин бир ооз сөзүбүздү четке какпай, алыскы жолго барганыбыз үчүн сизге да рахмат, ака. Ишиңизге ийгилик. Дайыма ушундай апалардын, энелердин ак батасын алып жүрө бериңиз. Рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Мынакей, бир сыйра мына алыста жүргөн Кенже кызы сүйлөсүн. кыздары менен энеси сүйлөшүп атат. Дагы бир кичинеси калды, эң кичине. Кенже кызы. Ол туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, эч качан оорубаңыз. Ошентип ыйлай бересиңер, ыйласаң, мен да ошо ыйлай берем, ыйлабагыла. Учуп келгиле. Садагың кетейин, сабыр кылгыла, тушуңа түшүп. Сиз дайым туулган күндө чогуу болойлу. Оорубаң, эч качан оорубаңыз, төрүңүздүн көркү болуп эле жүрө бериңиз, апа. Биз алыста болсоңуз дагы, ар дайым жакшы акыл сөздөрүңүз менен биз сыймыктанабыз сиз менен. Сиздин айткан акыл, алтын сөздөрүңүз менен биз бактылуу болобуз. Рахмат, балдарым. Качан Рахмат. оорубаңыз, апа. Рахмат. Эме, апа, мынабу медаль сизге мен атыман, мына Сурия фонду Чоң кызы. энелердин Ошо ушул фонду. даңкына арналган белегибиз, белегим ушул белек. Рахмат, балам, рахмат. Сизге аздык болот. Ушул жерде турган туугандарым, баардыгыңыздарга ден соолук, жеңелерим, акаларым, ушу апамы сыйласаңыздар, сиздерди Кудай сыйласын, апамдын жашын берсин. Баардыгыңар ден соолукта болгула, оорубагыла, сыркабагыла. Орундалсын. Бала чакалуу болуп, небере чебере болуп, апама окшоп, апам баскан жолдорду басып, бактылуу чоң эне, бактылуу тайэне болуп жүрө берели. Ар дайым оорубаңыз. Айтканыңар келсин. Бизге эртең менен ошо күч кубаттуу сөзүңүздү айтып жүрө бериңиз. Айтканыңар келсин. Мына камера тарткан иниме дагы рахмат, сага дагы. Ушинтип биздин алыскы тоолуу жерге коркпой барып, ыраазычылык билдиребиз сага тартып кеткениңе. Чоң рахмат сага дагы, иним. Алла ыраазы болсун. Азыр келдим эми, коркпой калдым. Биринчи корктум эле, азыр эми коркпой калдым. Эми кийин чакырсаңыздар, келе берем эми, кудай буюрса. Айтпай кетем. Жеңелерибизге дагы рахмат, айрыкча ошо мына эки эле жеңебиз бар, бирөөсү азыр Москвада. Ошо Жанат жеңеме дагы рахмат, дайыма ошо апама, бизге акыл сөздөрүн айтып, кеңешип жүрө берип. Анан мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошо эң кичине акам Ниязга, Зарина жеңеме ыраазычылык билдиребиз. Ошо Дагыстан жүрсөк дагы, ошо апам дайым ошо апам кылып, жолун апам кылып, апам карап, Ошо кичинекей. барып бара албай жатсам, ушу Зарина жеңеме дагы ыраазычылык билдиребиз. Ошо апам Алла барат жана. Рахмат, рахмат. Ооба, баарыңарга рахмат. Жакшы өткөрүңүздөр, жезде. Рахмат сизге дагы. Ушинтип жүрө бериңиз. Мына тартып коюңуз. Мына чеберелер. Неберелер Москвада болот. Москвадан мынакей неберелер да куттуктоо сөзүн жолдой берсеңиздер болот. Мынакей энекебизди көрсөтүп койсоңуз, энекебиз чыдамсыздык менен сиздерди күтүп турат. Самара бурул эне. Көрүнгөн жок. Эми көрдүм. Баштай бериңиздер, баштай бериңиздер. Көрүнбөй атат дейт. Кичине бурун. Сал бери. Эми болду. Айнекке чалып атат. Наркы панжаларыңыз. Оорубаң, көп жаша. Дайыма ушинтип баарынын сыйларын көрүп, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериң, апа. Балам. Рахмат. Болушушар экен, болушушар экен. Айтканың кетсин. Айгерим, Айгерим сүйлөп атабы? Неберелериңиз Москвадагы. Айгерим сүйлөп атат. Айгерим Бурул, Самара. Мейли, мейли, сатайын кетейин, мейли. Мейли. Үчөө тең. Ооба, үчөө тең. Майли. Майли, эми башкаларга сөз берели. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Москвадагы неберелери менен сүйлөшүп алды. Андан кийин ушул неберелерине сөз берели эми, а. Чеберелер бир сыйра неберелер. Ооба, жок, сүйлөй тургандар болсо, бир сүйлөп койсо, кана, куттуктап койчу энеңи. Эне, туулган күнү куттуктайм, өмүрүңүз узун болсун, ушундай туулган күндөрдөн күлүп жайнап өткөрүп жүрө бериңиз. Ой, рахмат, мынакей, сонун сүйлөйт экен. Кана, молодец, азамат. Мына бул жака келиңиздер. Мына келип атат. Эне, туулган күнүңүз менен ар дайым. Мен ушунча. Бир аз тынчыраак турабыз, а, сөзү угулбай калып атат. Сөз угулбай атат, ызылдаган. Мына эң кенже келини. Мынакей, о, мынакей, эң кенже келини. Күчтүү палбан жеңебиз. Мынакей, неберелери улам улам кас катар тизилген неберелер, чеберелери куттуктап атат. Чеберелериңиз кут болсун, мынакей, куттуктап атат эне. Ден соолук берсин, эне, дайым ушинтип биздин Ушу төрүбүздүн үйдүн көркү эгеси болуп, келин, 100гө чыгара турган келин. биздин сүйүүбүздү көрүп жүрө бериңиз, эне. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул энебизди жакшынакай кылып куттуктап аткан колундагы келиндин сөзүнө назар буруп атабыз. Мына ушу сиз үчүн кайнене деген ким? Бул адам ким? Кандай адам бул адам? Бизге жол көрсөткөн эң мээримдүү биздин жол башчыбыз кайнене болот да. Биздин билбегенибизди, баардык нерсени үйрөткөн бул энеден кийинки биздин эң биринчи кайнене. Бизге жол баштап, ушинтип жүрө бериңиз, эне, жол көрсөтүп. Мынакей, сиз да ушул кыймат энебиздин батасын алып, айткандарын кылып дегенде, мына ушул кызматын кылсаңыз, батасы тиет деген ойдобуз. Катуу сүйлө. Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун, көп жашап, биздин пешенебизде күлүп жайнап жүрө бериңиз. Оомин, айтканыңыз келсин, мынакей, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, кийинки чебереси. Онусунун сиңдилери. Айта бер, айта бер. Туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун. Айтканың кетсин. Өт коеюн. Кана, ырың ырдап коеюн, кана. 8-март менен баарыбызга шарт. Байчечекей табабыз апабызга капкайдан. Ай, рахмат. Мынакей, энекебиз өт жыттап, жакшынакай болгон өзүнүн каалоо тилектерин небере чеберелери билдирип атат, урматтуу көрүүчүлөр. Мына өтпөйсүң, нарак өтүп сүйлө, нарак. Бияка келип алып сүйлөгөндөр, баардыгыңар чогуу эле сүйлөп койгула, келиңер. Өмүрүңүз узун болсун, ушундай туулган күндөрдү көп көрүң. Айтканың келсин. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, чеберелердин ар бирине өзүнчө сөз берип атабыз, мынакей. Айтканың келсин. Өмүрүңүз узун болсун дейт, бетинен өп коеюн. Чоң тайнеси. Чоң тайнеси, мынакей. Куттуктайм, ушундай туулган күндөрдөн көп өткөрүп жүрө. Ай, рахмат, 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 рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрдүңүздөр, арай көз чарай жакшынакай болгон мынакей энекебиздин небере чеберелеринин баардыгынын жакшынакай сөздөрүн уктуңуздар. Ал эле эмес, алыстагы мисалы кыздарынын, балдарынын, чеберелеринин, неберелеринин да сөздөрүнө күбө болдуңуздар. Урматтуу эне, кыймат эне, мына ушул аябай мисалы баардыгына тең сөздү бердик, айткандарын айтып, жүрөктөн чыккан сөздөрү сиз үчүн ыролоду. Албетте, эми баардык нерсенин азыр бир мүнөт туруп турасыз, азыр мен энем менен кичине сүйлөшүп алайын. Баардык ушул каалоо тилектерди сизге айтып атат эне, сизди кызганып атат. Улам күн өткөн сайынчы мына ушулардын баары сизге арналып атат. Эне, көп жашаң. Азыр дагы бир небереңизби, ушул небере чебереси, чебереси? Небере, Бишкектен. Бишкектен куттуктайын деп атат, мынакей. Элиза. Айне, кандайсыз? Туулган күнүңүз менен куттуктаймын. Балдарыңызды, неберелериңизди жакшылыктар көрүп жүрө. Түшкөн жок, ошону алдына бир отуруп. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул Айнура эжебиздин дагы бир белеги бар экен, кимге экендигин азырынча билбейбиз, бирок сөз сизде. Мына ал эми биз ушул учурдан пайдаланып, мына экинчи эжебиз Рыспаева Гүлмира Сурия энелер коомдук кайрымдуулук фондунун атынан ушу неме, «Үлгүлүү айым» деген төш белги грамотасын тапшырып коелу. Мынакей, энекебиз «Бактылуу айым» болсо, бул эжекебиз болсо «Үлгүлүү айым» деген медальды тагып, мынакей, Сурия коомдук фондунун атынан айымдардын эл аралык күнүнө карата, 8-мартка карата тапшырылган медалды азыр мынакей насип этиптир, мына ушу энекебиздин апасынын туулган күнүнүн урматына. Кулук болсун. Рахмат. Мынакей, эми ушул учурдан пайдаланып, эми баардыгы сүйлөп бүттү окшойт. Мынакей, энекебизге бир ыңгайсыз бир тапшырмабыз бар. Эне, сиздердин учуруңуздарда аябай ушундай биз дагы чет бучкагын көрүп калдык, энелердин сонун, сонун, сонун бир куплет ыр болчу эле. Эне, ушул ырыңыздан эсте калса, бир эки сабын бир ырдап коюң эми, эне, ушу эстелик болуп калсын. Алыстагы кыздарыңыз аябай суранды эле. Айланайын, мына көздөр бузулганда, добуштар бузулганда боло берет. Боло берет, эне. Сиздин энелердин эч энелер үчүн эч кандай критика болбош керек, болбойт дагы, эне. Кызылдан килем соктурсам, кызымдын үйүн толтурсам, кызымдын алып баласын кызматын көрүп отурсам, узун килем соктурсам, уулумдун үйүн толтурсам, уулумдун алып баласын урматын көрүп отурсам. Ой, рахмат, эне, рахмат. Мындай эксклюзив ыр бул. Эне, энелердин ар бир ыры өзүнчө бөтөнчө, өзүнчө өзгөчө дегендей. Эң кенже чебереси. Эң кенже чебереси мынакей жанында отурат, мына ушул Салиха деген кыз экен. Ооба, дагы кудай буюрса уланат сөзсүз түрдө. Энебиз 100 жашка чыкканга чейин кыбыра, нар жагын кудай буюрса дагы көрсөтө берсин. Эне, жакшынакай ырдан кийин эми ушу алыс жакында жүргөн, ушул жерде жүргөн баардык өзүңүздүн биринчи кезекте кыздар балдарыңызга, андан кийин неберелерге, чеберелерге, андан кийин ушул кошуна колоң, анан эли журтка өзүңүздүн бир жакшынакай энелик батаңызды берсеңиз, анан артып калса мага да бата берип койсоңуз. Болуптур, сатып алып бата аяктатсаң аттагы. Тамашалайм, эне, тамашалайм, эне. Кана, оомин, а. Оомин. Биринчиден, Ушу күйөө балдарым, кыздарым мени силерге сюрприз кылып алып келгенине рахмат ушуларга. Алла колдосун. Мени сыйласа, Алла сыйласын. Не тилесе, тилектери кабыл болсун, мураттары асыл болсун. Кетпеген дөөлөт берсин, кең пейил берсин. Дайыма жолдору шыдыр болсун, жолдоштору кызыр болсун. Кызыр колдосун. Кудайдан кандай тилеген тилектерибиз, Аллахым ушулардын тилегин кабыл кылсын. Рахмат. Кызда күйөө балдарым, кыздарым, баардыгыңа ушинтип мени сюрприз кылып келгениге. Киши келет десе, ким келет деп, айран күйөө балаңыз келет деп балдарым, кыздарым айтышты эле. Анан бул телевиденияден келген турбайбы. Мен менен программасы, эне. Ооба, көрүп калчу элем, сен ушинтип бирөөлөр куттуктап жүрчү элең, ошо турбайсыңбы, айланайын. Рахмат. О, мен балдар, күйөө бала, кыздарым, өмүрүңөр ден соолукта болуп, дайым жакшылык болуп жүрсүн, кыдырып жүрүп жүрсүн. Оомин. Эми ушу дагы балага. Жок, башта балдар деп атат го. Балдарга анан калса мага дейт. Ооба, энемин эсинде, энеми жаңылтпаңыз. Ооба, мен садаган кетейин, балдарым, неберелерим, келиндерим, баардыгыңа рахмат, садага болоюн. Мени ушунчалык бөпөлөп багып, карыганда балапан болуп калат экен. Мен балапан болдум. Буларды кымтып, ачылган жеримин жаап, жуулбаган жеримин жууп, жана баары жогун тазалап отурган балдар, келиндер. Келиндериме рахмат, балдарыма рахмат. Эмне десем, тапканын жедирип, тапканын ичирип, ийип багып отурушат. Буларга да Аллахым ыраазы болсун. Ушул неберелерим эсен аман чоңоюп, бала чакалуу болуп, өнүп өсүп, өздөрүнүн өздөрү боло берсин. Чеберелерим да чоңоюп, жакшы күндөрдө дайым кызыр болуп жүрсүн, Алла мурулуп жүрсүн. Ушулардын жолдору шыдыр болсун, жолдоштору кызыр болсун, кыздар электорун колдосун. Кудайдан кандай тилеген тилектер болсо, ушу балдарымдын, кыздарым, келиндеримдин тилектери кабыл болсун. Асмандар ачык болсун, дасторкон нанга толсун. Ушундан да жеп отурган бала чакасы, үй бүлөлөрү өссүн, алтын башы аман болсун, көтөргүлө балам, билекти Кудай берсин, тилекти. Оомин, айтканыңыз келсин, эне, айтканыңыз келсин. Эми мага өзгөчө бериңиз эми деп эле. Тамаша, эне. Садаган кетейин, айланып кетейин, балам, рахмат. Ат артып, тон тартып, жанга карабай келгениңе миң мертебе рахмат, Алла ыраазы болсун сага дагы. Ушу Алланын берген ырыскысын терип жеп жүрө бер. Бул сага Алла берген ырыскы. Мунун эч айыбы жок. Дайыма Аллахым элге берсин, элсин сага берсин. Ырыскы, ден соолук, кайрат, күч кубат, бакубат турмуш, ынтымак, ырыскы берсин. Алла Таалам эмне тилесең, тилегиң кабыл болуп, мурадың асыл болуп, кетпеген дөөлөт, кең пейил берип жүрө берсин. Бата десең, мына бата. Дарысын Кызыр ата. Кызыр сени жылоолоп жүрсүн, Алла мурулуп жүрсүн. Жолуң дайым шыдыр болсун, жолдошуң кызыр болсун, кызыл өсөрөм колдосун. Кудайдан тилеген тилектериң кабыл болсун. Оолуям өзү колдосун, балам. Ооруган жериң болбосун. Пайгамбарың колдосун, башыңа бакыт болсун. Асманың ачык болсун, дасторкондон өтөсүн. Ушундан да жеп отуруп, сен да бала чакаң, үй бүлөңүн ден соолугу, алтын башың аман болсун. Көтөр, балам, белекти, Алла берсин тилек. Оомин, рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, ия. Телефонуңду ачып койгон да мактанып барат эле. Сөзсүз түрдө бул батаңыз менен мен көпкө мактанам, эне, кудай кааласачы. Бул Батаңыз өмүр бою колунда. Өмүр бою калат. Буну өзүнчө бөлүп алып да, бул изюминка кылып туруп анонс кылам, кудай кааласа, эне. Баардыгына тийсин, мага эле эмес, ушу эли журтка, баардык ушул дүйнө жүзүндөгү адамдарга тийсин батаңыз. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, биз Кыймат эненин ушул алыскы Жалпакташ аймагынан орун алган Түз Бел деген айылындагы куттуу үйүнөн ушул программанын кезектеги чыгарылышын жыйынтыктап жатабыз. Эгерде сиздердин дагы мына ушундай бейиштин образында болгон Кыймат энебиз сыяктуу энеңиздер болсо, куттуктаганга шашыңыздар, көңүлүн көтөргөнгө шашыңыздар. Бул дүйнөдө балдардын, неберелердин, кыздардын, чеберелердин жана башка эң жакындардын ыйык милдети бул эненин, атанын көңүлүн көтөрүү. Урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөр, дагы бир жолу биз ушуну менен программаны жыйынтыктайбыз. Кийинки ушундай Кыймат эне сыяктуу энелерибиздин ордосунан, кубанычынан, сүйүнүчүнөн жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Рахмат, Кыймат эне, көп жашаңыз, 100 жашка чыгыңыз, эне. Кудай кааласа, жакшылыктарыңызга келип кызмат кылайын. Жакшы туруңуз. Айтканың келсин. Рахмат. Куш келипсиңер. Бисмиллахиррахманиррахим. Жакшы, жакшы, бакыттуу болсун. Ушу көмөрөнүн немесин, нанын. Рахмат. Жей бер. Рахмат, рахмат. Мына көйнөктү пакетке салып бердим. Рахмат, эне. Болуптур, эне, жакшы туруңуз, күлүңүздө туруңуз. Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, Рахмат. баскан жолуң эгиз болсун, делегиң. Рахмат. Дайым жакшы уралап, кызы жылуулап жүрсүн. Рахмат, рахмат, эне, рахмат, рахмат, эне. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин белеги батасы менен кошо мен үчүн өтө чоң, чексиз бир белек да бул. Алла ыраазы Мына ушул болсун. бере алган белек, ушул баталар дагы сиздерге дагы тийсин. Апамдын Рахмат, жашына рахмат, жете берсин. рахмат, рахмат. Рахмат сага, ишиңе Рахмат, ийгилик. эне, рахмат. Менин апам эң сулуу, менин апам эң улуу. Эң күчтүү. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Менин энем программасын көрүңүздөр. Мынакей, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, биз кайра эле ушул топ, ушул команда Түз Бел айылынан Ошко сапар алдык. Кыймат энебиздин батасын алып, көңүлүн көтөрүп дегендей. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушул Кыймат энебиз сыяктуу энеңиздер болсо, тарттырып, көңүлүн көтөрүп, курсант кылып, сүйүнтүп коюңуздар. Ал үчүн төмөндөгү телефондорго кат жазыңыздар, ар дайым кызматташканга даярмын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Чоң рахмат, чоң рахмат, Айнур эже, чоң рахмат. Мынакей. Рахмат. Жездебизге сага дагы. Сага дагы рахмат, ишиңе. Иштериңе ийгилик. Ар дайым бар бол, үй бүлөң Дайым менен. жакшылыктын үстүндө, тойлордун үстүндө гана жур, кызмат кылып жүрө. Амин. Батасын алып, ар дайым ушу энелердин батасын алып жүрө бер, батасы менен агарып көгөрүп жүрө бер. Амин. Сага Амин. дагы рахмат. Рахмат, чоң рахмат, жакшы калыңыздар.